Kırgız uluğun eley urulardan kuralgan, say-saydan akkan bulakтай dayraga gelip kuyalgan. Bir öröndü mekende bir uru birge turalgan, kıynalganга tuğan dep jardam kolunu sunalgan. Bilermanı söz aytsa birge bары til algan, jo kirip gelse kapıstan жүгүрүп atка min algan. Kırkuru kırgız birigip kırgıyday jogo tiy algan, oң сол жана içkilik orunun argim bil algan. Betteşip gelgen düşmanın bejinge çeyin sür algan, жеңилүүгөң учурап каптаган кезде миң арман. Жок болуп кетпей тарыхтан учугу кыргыз калкынын далошоң уруулар менен уланган. Kapılet düşman bas çeken, kayran el öңдөн as çeken. Kırgızdı toolor saktayt dep kırgırga çıga kaş çeken. Toolorgo çıgıp bara alбай жеңдик ko deşip düşmandar es alıp kolu jat çeken. Түнкүсүн түшүп kırgızдар түрүлтө жonu çap çeken. İlgerikiler mındaydın iyi turuş dep ayt çeken. Oң tarabın oң kanat oyup kirip beri çeken, sol tarabın sol kanat soyup kirip beri çeken. Orta jerin içkilik joyup kirip beri çeken. Taş talkanın çıgarıp talpagın taşka geri çeken. Birigip bir tuğ tübündö bilimdik menen jeng çeken. Çabışıp jonu jengende saltanat menen bastırıp akboz beni tuyulatıp sadagaga çaptırıp gün tünü manas ayttırıp ırgülkü çıgıp katkırıp jеңилip jodon kalganda kızıl öңü kum sarıp komuzdun ünü munkanıp kököy kesti güç alıp koşok koşup ün salıp kuraldan dağın ötkön el jılgaldan dağın ötkön el kirin juup kar menen kindigin muzga kesken el alamdı karap üstünün too koyunundan öskön el jayında jaylo ketken el kışında kışto göçkön el köygöyün jaratılıştın gökürök menen sezgen el kırgızım tuğunu karmadı oşol tuğunun aldında top doldu bardık göçmön el. Terenge ketken tegibize tarih bulbaylık kenibiz. Tağuşul güngö jetkiçe körbödük deysin nenibiz. Өлkөнүн көбү жок болдуң өчкөн жок биздин демибиz. Мамлекеттүүлүк сакталды ага бар себеп жөнүбүз. Жазылбаган мыйзамды жашап келген элибиз. Өткөндөн калган мыйзамды урпактарга улантып өткөрөлү эмибиз. Алгандай мыйзам мисалы келтирип көрсөк биз аны күлдөбөнү баспаган күлүктү башка чаппаган улууларын барктаган кичүүлөрүн какпаган жаш улууга тик карап жаакташып каяш айтпаган өлүүдөн намыс күчтүү деп душманга колтук ачпаган ашуудан токум алмашпайт да дос менен акты сатпаган мекендин эки көзүнүн карегиндей сактаган качканды катын саят деп кармашта жодон качпаган эсилдердин артынан эч жаман сөз айтпаган босогого турбаган баланы башкан урбаган хандын бийлигинен да наркты жогору сыйлаган укпайт деп ушак айтпаган көрбөйт деп уру кылбаган баталган жигит күчтүү деп балдары бата жыйнаган кыздары чачын жайбаган жесирликтин белгиси бөйрөккө колду таянбайт ал кесирликтин белгиси жаагыңды таянба жамандыктын белгиси өмүр тартып эл турса үйдө жатпай тергише малды теппейт ананда бешикти куру терметпейт кыркы чыган электе баланы көзгө көргөзбөйт алсыздарды кордобойт акмактын жолун жолдобойт өзүнөн өзү сак болуп коңшусун ууруң ойлобойт өзү чыкпас болгон соң күлүктүн жолун тордобойт баш кийимди таштабайт адамдын үстүн аттабайт шам маалында уктабайт таң өтүгүн башка жастабайт билимден адеп улуу деп билбеген жолду баштабайт бар күчүн элден аяшпайт башканы коюп манастайт улуусу сүйлөп жатканда кичүүсү сөздү талашпайт караңгы түндө калса да жылдызды карап адашпайт жолоочу келсе сыйлашат тоноочу келсе кыйнашат акчадан байлык жыйнабай батадан байлык жыйнашат сабыр түбү сары алтын кыбыраган кырдашат аттан балким жыгылат
салттан бирок жыгылбайт, нардан балким жыгылат, нарктан бирок жыгылбайт, минип турган атынын жалына бутун ашырбайт, арам иштен алыстайт, адал ишке жакындайт, элдин жүгүн көтөрчү мойнуна жиптин асынбайт, катылган жоону сапырат, өздөрү барып катылбайт, аңуулап жүрсө жашынат, а бирок жоодон жашынбайт, Кудай конок деп келсе босогосун аттатат, короодо жалгыз атында конокко союп ташташат, конок тургай жыланды өлтүрбөй сыйлап ак чачат, эңкейгенге эңкейет, атасынын кул эмес, керсейгенге керсейет да падышанын уул эмес, уккан жерге сөз сүйлөйт, уңгусу менен төп сүйлөйт, сөйлөттүү сөзгө муюшат, сөгүнгөндү көп сүйбөйт, ачуусу келсе бай болгур же тукумуң өскүр деп тилдейт, боз үйдөн эшик илинбейт, үйүнө конок келсин дейт, ар намыстуу жигиттер атаган аалат келтирбейт, сөз байлыгын топтошкон, сөз менен тарых козгошкон, сөздөрдөн кубат күч алып, сүрдөбөй коркпой октоскон, согуша турган экелде сөз күчү менен токтоткон, сөзгө бай кыргыз тилибиз, мактанам аны кайталап, тарыхын айтып ыр менен төкмөлөр төгүп жар салат, кыргыздай болуп күпүлдөп кайсыл эл манас айта алат, чоң эпос кайдан жаралма, кыргыздын тили кем болсо, мааниси тоодой макалдар кайдан чыксын айтылып, кыргыздар төмөн эл болсо, балакетиң далайын, садаган кетип калайын деген сөздү башка элдер которуп көрсүн эр болсо. Тамаша менен таң атканда, күлкү менен күн баткан, өнөрпоз келсең айылга хандандан артык сыйлашкан, туурдукту түрдүрүп, төкмөсүн төрдөң ырдаткан, манастан кубат күч алып, манасчысын тыңдашкан, кыргыздын ар бир баатыры, кылымда байчуу бир дастан, тентектик кылса ким бирөө, көгөнгө байлап урбастан, өлүмдөн уят күчтүү деп, уялтып туруп сындашкан, эсине келген ал тентек, экинчи мындай кылбастан, кыргыздын улуу комузу, кылына тийсе колучу, абалкың атам заманга, алып учат оючу, капкагынан күңгүрөйт да бабалардын добушу, кайгысын бирге бөлүшүп, кубанчын бирге көрүшүп, жан жолдошу болуучу, капкагынын астында карттар ыкпар катылган, кытыгыласаң кылдарын кылымдын сырың ачылган, алакандай капкакка ааламды толук батырган, бап келтирип жасаган, комуз деп атын атаган, бабалар кандай акылман, жашоосунда кыргыздын боз үйдүн орду чоң болгон, эшиктен кире бергенден эпчи жагы оң болгон, эр тарабы сол болгон, баш багып кирсең ичи кең, баткан конок мол болгон, чогулта келсең көчөрдө бир эле төөгө комдолгон, көчкө душман кол салса, капилет чыгып жолдон, керегесин жыйганда калкан кылып коргонгон, уугуң узун учучтуу, найза кылып колдонгон, кан шорголоп денеден, капыстан жарат болгондон, кан акпай токтоп калчу экен, күйгүзүп туруп кийиздин, күлүн басып койгондон, бабалар кандай даанышман, баарысын тегиз ойлонгон. Жоболоңду көп көрдүк жоокерчилик замандан, капыстан душман кол салып казынабыз таланган, кайбирде жеңип душманды кайтарып өчүн ала алган, ат жалында жигиттер кем калбай ойнойт шамалдан, улуттук ар бир оюну элин жерин коргоого даярдык болуп саналган, бир эки мисал келтирип баяндай кетсек алардан, кызыктуу дечи көптөрү, кызыгы бирок көкпөрү, ат үстүндө машыккан армиянын мектеби, көрүнүшү манастайда көкүрөгү таластай балбандын далы төштөрү, көкпөрү болуп кетпейби көз арткан жоонун өстөрү, толоор суктан алышкан, тооруй кармап чабышкан, бука моюн буурасам балбандар келип алыстан, күрөшүп жатып балбандын күчтүүсү мөөрөй алышкан, кошой менен жолойдун күрөшүн угуп тарыхтан, көп балбандар өсүүдө күрөшкө бышып каныккан, салбуурун деген оюн бар, салтанаты бүтпөгөн, коен түлкү кармаса колундагы куш менен, түлкү ал десе тайганы түзеле бөрү тиштеген, күздүн күнү мал семиз, күлүктөрдө жал тегиз, эреңиш ордо кыз пуумай, камбар теп менен тай тебиш, жоокерчилик заманда жоокерликке балдарды даярдабай кантебиз, ордо оюну бул саясат, ортодо хандык талашат, абалак менен аткылап ордонун ичин таратат, чачырап ордо кеткен соң хандоңо эле каратат, тизелеп
манас черткенде тимеле чүкө чыркырап, Кытайдын кызыл нарынын буту сынды быркырап. Тарыхтын бетин карасак, ормон менен Балбайдын ордоюнунан тутанып да тарыхта калган каратак. Ак үйдүн ичин азырда ордоюн болуп баратат. Миңдеген жана жүздөгөн биз али санап бүтпөгөн. Улуттук баалуулуктар бар, улуулар мурда түптөгөн. Биз бийикпиз, бир тууган бириккенде сиз менен. Баралык келечекке жүр, дал ошо бабалар салган ис менен.